Бисмиллахи рахмани рахим. Ассаламу алейкум, урматтуу YouTube көрүүчүлөр, жылкы сүйүүчүлөр. Достор, биз бүгүнкү чыгарылышта ушул Ноокаттын центринен, ушул жерде бүгүнкү чыгарылышта Ислам экөөбүз алдыбызда турган ушул ак боз өспүрүмдүн сиздерге бир маалыматын жеткиребиз. Анда тайдын ээси Ислам бир шумбала бир келиштирип маалыматты берсин анда. Ислам, ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум. Ден соолук, иштер жакшы? Жакшы. Тынчсыңбы? Секен. Бүгүнкү чыгарылышка бир картинкасын баштапсың, а? Бүгүн өтө күчтүү чыгат. Алигындай сындуу тайларды чыгарыштуу, сындуу жылкыларды чыгарууну баштапсың да. Өспүрүмдүн өртү чыгат бүгүн. Өспүрүмдүн өртү деген. Кечеги аттар тууралуу айта качайын. Сатылып кетти. Сатылдыбы? Кетти. Ээсин таптыбы? Тапты ээлери. Машалла, мына. Сен өзү сатасың да. Ошон үчүн шум бала да сен немең. Биринчи эле тишинен баштайлыбы? Тишинен баштайлыбы? Давай, аччы ана. Токто, мындай көп кыйналба анда. Жазга пишти. Токтоп тур мына. Мына, так. Мына үстүн эле көтөрүп кой. Токточу үстүнө. Мына, көрдүңүзбү? Жазга пишти. Так. Али пишти боло элек мына. Болду. Жазга 3 жаш. Жазга 3 жаш. Ислам, бунун породасы кандай болушу мүмкүн эми? Породасы Россия. Россия. Ислам, шымды көтөр. Жазга, порода Россия дедің, а? Машалла. Качан, кечеки рейсте келдиби? Кече киресиң келди. Бир болуп калды бул деген. Дейсиң? Кече киресиң. Кечеки Жок, кыйын болуп калды. Кыйын болуп калдыбы? Буну минип үйрөттүңбү, Ислам? Жок, миндеген. Өзү үйрөтүп атам. Жаныбары. Бою канча чыгат, Ислам, бир боюн Бою айтчы. 1.65, 66 чыгат. 1.65, 66нын тегереги чыгат. Ден соолук, жеп ичиши? Сапсым зыңк. Зыңк. Буттарына тартып болду. Палбан туяктары келип. Токточу, токо көрө эле окшойт, Ислам, бул. Мына көкүрөктү кара. А? 3 карыш келет. Көрдүңүзбү? Жок, мындай кармайсың. Колду мындай алып кармагын. Мына. Мына үстүгө, колду үстүгө мындай. Мына. Көрдүңүзбү? 3 карыш келет. Чыгарыш келет. Жаныбар. Багуу жакшы болду. Ден соолук, жеп ичи. Ислам, шымды көтөр. Ден соолук, жеп ичи жакшы, а? Ден соолук, жеп ичи. Эми бери кайтар эми, баасын айт эми. Бирөө нечинин алдына кирип алып эле жолдо машина өтө көп өткөндүктөн ушул жерде тартмага туура келди. Жаныбар, мына. Муну минген болсоң, үстү ток. Көчөдө машина көп да. Ооба. Көчөдө бирөөнүн машина. Ислам, эми баасына келели экен, канча дейбиз, а? Баасы экен 7000 доллар. 7000 доллар. 7000 доллар, э. Айтылган баасынан кем болобу? Жолдолугу бар баары. Соодалашып көрөбүз, а? Айдаган адам ама күйбөйт. Күйбөйт. Өтө күчтүү нерсе. Мына, достор. Буну мингенде дагы бир башкача болот эле өзү. Мени үйрөтүп алат. Мингенде бир бөлөкчө болот эле. Мына, достор, кунан азыркы учурда бою 1.65, 66нын тегереги. Россиядан келгенине ушул 1-2 айдын тегереги болуптур. Мына аркаларында, мына чатаяктын кеңдиги. Секин бастырчы, Ислам, ушул жерде эле. Секин бастыра бер. Бери кайтар эми. Мына, достор. 7000 доллар айтылган баасынан кеми болот, соодалашып, баалашып көрөсүздөр. Ислам, соодаңы берсен, жакшы клиенттер келсин, иншалла, бул жетекке да жакшы жүрө эле экен, а? Жетекке да жакшы жүрө эле экен. Эми үйрөтүлүп башталып тур да. Ушул жерде байлап кой, Ислам, ана байлап кой, ана. Ана. Ислам, мындай жанына келчи сен. Жанына келчи. Бою бийик экен, эй. Бийик, бийик. Бою бийик экен, достор. Жанынан көргөн адам өзү айтат. Ооба. Ислам, соодаңы берсин. Болду. Жакшы клиенттер келсин, иншалла.